arkasında okuyup. Men degen Manas jana Komuz çerti bana Manas etkandı bilem. Manaska men bu 4-cü klasman baştap kızılıp baştagam. Kökötöydün aşından üzündüm. Жана ошондой эле Нарын облусунан 3-чү орунду алып, республикага жолдоом алып, жана республикадан болсо мен ыраазычылык хат менен сыйланган. Тяншан. Ага эжелерим Зайнидин Иманалиев жана Кенже Кубатова эже.